Саламатсыздарбы! Эгерде телефонуңуздун памяти толуп жатса, бирок телефонуңуздагы сүрөттөр же башка нерселер сизге керек болуп жатса, аны сиз Google Фотого сактасаңыз болот. Мынакей, ал мындай болот. Бул жерде сизге керектүү маалыматтар абада сакталып турат дагы, анан өзүңүзгө керек болгон учурда кайра телефонуңузга жүктөп алсаңыз болот. Анда мунун ичине кирип көрөлү. Ичине киребиз дагы, бул жерде мен өзүмө керектүү документтердин баарын сактап койгом, керектүү сүрөттөрдү. Мобу жердеги үч сызыкчаны басабыз, анан кийин «Освободить место» деп телефондун сүрөтү, анан птичка турат, ошону басасыздар дагы, анан телефонуңуздагы сүрөттөрдүн баардыгын Google Фотого киргизип коесуздар. Мен бир аз мурун бошотуп койгом, ошол себептен ичине кирбей эле коеюн. Сиздер ушундай кылып көрсөңүздөр болот. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, саламатта калыңыздар.